Бишкекте Түрк мамлекеттер уюмунун мамлекет башчыларынын кеңештин 11-чи саммити башталды. Бүгүн 6 ноябрда Бишкекте Түрк мамлекеттер уюмунун мамлекет башчыларынын кеңештин 11-чи жыйыны башталды. Иш-чара Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун төрагалыгы астында өтүдү. Ынтымак ордосунун киреберишинде мамлекет башчысыга тумууга мүчө мамлекеттердин изеринен ар бири Азербайжан Республикасынын президенти Ильхам Алиев, Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаев, Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган, Өзбекстан Республикасынын президенти Шавкат Мирзиёев, ошондой эле байкоочу мамлекеттин лидери Венгрия Республикасынын премьер-министри Виктор Орбандар менен салам алышты. Учурашып биргелешкен сүрөткө түшүү аземи аяктагандан кийин мамлекет башчылары Түрк мамлекеттер уюмунун мамлекет башчыларынын кеңешинин 11-чи жыйыны өтө турган жыйындар залына бет алышты. Республикасынын президенти Режеп Тайып Эрдоган. Өзбекстан Республикасынын президенти Мирзиёев Шавкат Миромонович.
Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Tokayev Kasım-Jomart Kemelovich. Венгрия'nın Premier Ministri Viktor Orban. Мамлекет жана өкмөт башчылары, урматтуу делегация башчылары, урматтуу башкы катчы мырза, урматтуу жыйындын ардактуу меймандары жана катышуучулары, Түрк мамлекеттер уюмунун кезектеги саммитин меймандос кыргыз жеринде өткөрүп, сиздер менен аманчылыкта жүз көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Жаңы курулган Ак Ордо имаратында жогорку деңгээлдеги биринчи көп тараптуу иш-чара боордош мамлекеттерибиздин жолугушуусу экендиги бизди эки эсе кубандырып жатат. Быйыл биз кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуу жолундагы алгачкы кадамды белгилеген тарыхый окуя Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилеп жатабыз. Андыктан 100 жылдык маарека жылында бүгүнкү саммитибизди Кыргызстанда өткөрүү биз үчүн өзгөчө символикалык мааниге ээ. Урматтуу кесиптештер, эң алгач Казакстан Республикасынын президенти урматтуу Касым-Жомарт Кемеловичке биздин уюмга жемиштүү төрагалык кылган үчүн өзгөчө ыраазычылык билдиремин. Казак боордошторубуз төрагалык кылган мезгилде биздин уюм ар кыл чөйрөлөрдө өзүнүн өнүгүүсүн ийгиликтүү улантты. Баарыңыздарга маалым болгондой, кечээ күнү Түркиянын президенти урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзанын Кыргызстанга мамлекеттик сапары өттү. Биз бир катар маанилүү маселелерди талкуулап, жемиштүү макулдашууларга жеттик. Ошондой эле кечээ Венгриянын премьер-министри урматтуу Виктор Орбан мырзанын Кыргызстанга расмий сапарын ийгиликтүү өткөрүп, анын алкагында ар тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Европа мейкиндигинде Түрк күн тартибин алдыга жылдырууга жеке көңүл бурганы жана колдоосу үчүн урматтуу Виктор Орбан мырзага ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу кесиптештер, бизди кыргыз-түрк стратегиялык өнөктөштүк мамилелери элдерибиздин жакырчылыгы үчүн жигердүү өнүгүп, бекемделип жатканы кубандырбай койбойт элибиздин жыргалчылыгы үчүн. Бул жылы мен мамлекеттик жана расмий сапарлар менен Азербайжан, Казакстан жана Өзбекстанга бардым. Сапарлардын алкагында өлкөлөрүбүздүн ортосундагы стратегиялык мамилелерди кеңейтүүгө жана ар тараптуу өнүктүрүүгө болгон биздин эркибиз дагы бир жолу тастыкталды. Жакын арада Азербайжан эң ири эл аралык иш-чара
Birikken Uluttar Uyumunun klimat boyunca konferansiyasının COP29 sammitin ötkörgönü jatat. Urmattuu İlham Geydarovich, biz mınday maanilüü sammittin iyigiliktüü ötüşünü tilektesbiz jana bu ordoş Azerbaycan Respublikasının ar taraptan koldoogo dayarbız. Özbekistan'dan prezidenti Urmattuu Şafkat Miromonovich menen jigerdüü süyleşüülördü jürgüzüp, akırkı jıldarı bizdin birgeleşken hareketlerimiz menen iki taraptuu kızmattaştık, bardık tarmaklarda işenimdüü önügüp kele jatkandıgın kanaattanuu menen belgileyim. Urmattuu kesipteşter, aldıdagı mezgil içinde Türk Mamleketler Uyumuna kezektegi törögalık vazifasın kabul aluu biz üçün çoң sıymık. Kırgız Respublikasının törögalığı Türk dünyasının bekemdöö, ekonomikalık integrasiya, turuktuu önügü, sanariptik gelecek jana bardık üçün koopsuzduk degen ураан астында өтөт. Төрагалыктын жүрүшүндө Бишкек саммитинде кабыл алынган чечимдердин ишке ашырылышына натыйжалуу көмөк көрсөтүү үчүн бардык аракеттерди жасоого ниеттенип жатабыз. Эң алгач биздин төрагалыгыбыз Түрк дүйнөсүнүн көз карашы 2040 программасына 2022-2026 жылдарга карата Түрк мамлекеттер уюмунун стратегиясына жана уюмдун башка стратегиялык документтерине басым жасайт. Төрагалык мезгилде биз көп тараптуу өнөктөштүктүн мүмкүнчүлүктөрүн натыйжалуу пайдаланууга күч аракеттерди жумшайбыз. Биз биргелешкен эл аралык демилгелерди алга жылдыруу, экономиканын стратегиялык тармактарындагы долбоорлорду ишке ашыруу сыяктуу төмөнкү темалар боюнча иштешүүгө даярбыз. Кыргызстан экономикалык өз ара кызматташууга өзгөчө маани берет. Кыргызстандын Түрк мамлекеттер уюмунун өлкөлөрү менен товар жүгүртүүсү соңку жылдары дээрлик 62% өстү. Бул жетишкендик биздин туура багытта бараткандыгыбыздын көрсөткүчү деп ойлоймун. Соода экономикалык кызматташууну кеңейтүү максатында капиталдык салымдарды көбөйтүүгө, өндүрүлгөн товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатуу рыноктары менен алмашууга багытталган документти иштеп чыгуу боюнча аракеттерди көрүүгө чакырамын. Муну менен бирге бир катар багыттарда өкмөттөр аралык макулдашуулар боюнча сүйлөшүүлөр демилгеленет. Айрымдарын атап өтсөм, алар кызмат көрсөтүүлөр, финансы, эмгектин жалпы рыноктарын түзүү жана колдоо, санариптик, электрондук коммерция, интеллектуалдык менчик, айыл чарба, технологиялар, инновациялар, туризм жана билим берүү чөйрөлөрү. Бул контекстте Түрк мамлекеттеринин ортосундагы санариптик соодага көмөктөшө турган санариптик экономика жаатындагы өнөктөштүк жөнүндө Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында макулдашууга кол коюуну толугу менен колдоймун. Урматтуу жыйындын катышуучулары, Кыргыз Республикасы Түрк мамлекеттер уюмунун аймагынын санариптик интеграциясын тездетүү максатын көздөйт. Бул максатка жетүү үчүн төмөнкү демилгелерди ишке ашыруу пландалып жатат. Бирдиктүү санариптик мейкиндикти түзүү жаатында биз электрондук сооданы жөнгө салууга, транспорттук жана логистикалык жол-жоболорду жөнөкөйлөтүүгө, санариптик стандарттарды жана сертификаттарды өз ара таанууга кызыктарбыз. Ошондой эле электрондук кол тамгаларды өз ара таануу механизмдерин түзүүгө багытталган документтерди биргелешип даярдоого умтулабыз. Төрагалыктын алкагында санариптик технологиялар жаатында өзгөчө мамлекеттик кызмат көрсөтүү жана жасалма интеллект тармактарында биргелешкен изилдөөлөргө көмөк көрсөтүлөт. Ушуга байланышкан Бишкек шаарында жасалма интеллект боюнча Түрк мамлекеттеринин форуму ийгиликтүү өткөнүн белгилеймин. Форум жасалма интеллектти өнүктүрүү стратегияларын талкуулоо жана биздин өлкөлөрдө технологиялык прогрессти стимулдаштыруу үчүн уникалдуу аянтча болуп калды. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Бишкек шаарына 2025 жылга Түрк дүйнөсүнүн санариптик борбору макамын ыйгаруу боюнча демилгени колдооңуздарга ыраазычылык билдиремин. Кыргызстан мамлекеттик кызматтарды санариптештирүүдө олуттуу прогресске жетиштик. Мамлекеттик электрондук кызмат көрсөтүүлөр порталы жана анын мобилдик версиясы 2021 жылдан тартып ишкерлердин өкмөт менен өз ара аракеттенүүсү үчүн бирдиктүү платформа катары кызмат кылууда. Бүгүнкү күндө портал 37 ар кандай мамлекеттик органдын 100дөн ашуун мамлекеттик кызматтарын сунуштап, ай сайын 1,5 миллион жаран кайрылат.
Санариптик документтер мыйзамдуу күчкө ээ жана аларды учурда мобилдик тиркем аркылуу колдонуу мүмкүн. Биз ошондой эле салыктык администрациялоону жана лицензиялоо процесстерин жөнөкөйлөтүп, аларды рыноктун бардык катышуучулары үчүн жеткиликтүү жана түшүнүктүү кылып жатабыз. Урматтуу кесиптештер, белгилүү болгондой Борбор Азия олуттуу табигый энергетикалык ресурстарга бай чөлкөмдөрдүн бири. Кыргыз Республикасы Борбордук Азия аймагынын дарыяларынын башатында жайгашкан. Кыргызстанда кайра ишин улантуучу гидро ресурстардын ири кестердин эсебинен электр энергиясы өндүрүлөт. Биздин өлкө күн, шамал жана жашыл суутекти өндүрүү үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда улуттук деңгээлде жана Борбордук Азия чөлкөмүндөгү өлкөлөр менен биргеликте энергетикалык коопсуздукту жана энергиялык натыйжалуулукту камсыз кылуу боюнча чаралар көрүлүүдө. Өлкөдө 50 үйдөй чакан жана орто кестерди куруу боюнча иштер жүрүп жатат. Камбарата 1 эң ири кесин Өзбекстан жана Казакстан менен биргеликте куруу боюнча макулдашууларга жетишилди. Сиздерди ушул ири долбоорду ишке ашырууга катышууга чакырат элем. Өз кезегибизде Түрк мамлекеттер уюмунун алкагында энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүгө мүмкүндүк бере турган технологиялар жана жашыл демилгелер боюнча аймактык борборду түзүү маселесин карап чыгууну сунуштайбыз. Кымбаттуу достор, Кыргызстан климаттын өзгөрүшү жана экологиянын булганышы сыяктуу курч маселелерге да өзгөчө көңүл буруп келебиз. Климаттын өзгөрүүсүнүн чакырыктарын жоюу жана экологиянын булгануу көйгөйлөрүн чечүү боюнча Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттер менен биргелешкен чараларды көрүү уюмга төрагалыгыбыздын негизги багыттарынын бири. Акыркы 70 жылда Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 16% кыскарган. Өлкөнүн айрым аймактарында бардык мөңгүлөр дээрлик жок болгон. Алар биздин өлкө үчүн гана эмес, бүтүндөй Борбор Азия чөлкөмү үчүн ичүүчү таза суунун булагы болуп саналат. Биздин аймак дүйнөнүн эң ысык климаттын аярлуу аймактарынын бири экенин эске алсак, 2100 жылга чейин мөңгүлөрдүн жарымынан көбүн жоготуп алышыбыз мүмкүн. Биз кайра жаралуучу энергия, токойду калыбына келтирүү, ресурстарды үнөмдөөчү жана энергиялык натыйжалуу технологияларды киргизүү, мөңгүлөрдү жана биологиялык түрлөрдү сактоо, жерлердин деградациясына жана чөлгө айлануусуна каршы күрөшүү чөйрөсүндө биргелешкен жашыл долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кызматташууну өнүктүрөбүз. Мындан тышкары 2050 жылга чейин биздин өлкө көмүртектин нейтралдуулугуна жетүүнү пландап жатабыз. Урматтуу кесиптештер, Кыргыз Республикасы эл аралык аренада тоо күн тартибин жана тоо демилгелерин жигердүү алга жылдырып келүүдө. Бул багытта эл аралык аянтчаларда биргелешип иш алып барууну сунуштайбыз. Бул контекстте Кыргызстандын демилгеси менен кабыл алынган Бириккен Улуттар Уюмунун Баш Ассамблеясынын тоону туруктуу өнүктүрүү резолюциясын белгилей кетким келет. Анын алкагында 2023-2027 жылдар тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча аракеттердин 5 жылдыгы деп жарыяланды. Биз климат боюнча конвенциянын тараптарына тоолор жана климаттын өзгөрүшү боюнча диалогдорду жыл сайын улантууну сунуштайбыз. Ушуга байланыштуу боордош түрк өлкөлөрүнөн Баку шаарында боло турган COP29 конференциясында аталган диалогду институтташтыруу боюнча Кыргызстандын демилгесин колдоону өтүнөбүз. Аталган конференциясынын алкагында биз тоо күн тартибин илгерилетүү жана тоолор жана климаттын өзгөрүшү маселелерин Бириккен Улуттар Уюмунун климаттын өзгөрүшү боюнча алкактык конвенциясына киргизүү темасындагы жогорку деңгээлдеги кеңешмени өткөрүүгө даярданып жатабыз. Өлкөлөрүбүздүн климаттык күн тартибиндеги позицияларыбыздын дал келишин эске алуу менен сиздерди ушул жогорку деңгээлдеги жыйынга катышууга чакырат элем. Муну менен бирге кыргыз тарап демилгелеген түрк жашыл көз карашы биримдик туруктуу келечек үчүн концептуалдуу документин ишке ашырууда боордош өлкөлөрдүн колдоосуна ишенемин. Урматтуу кесиптештер, Кыргыз Республикасы Палестина-Израилдик жаңжалды тынчтык жолу менен чечүү үчүн дүйнөлүк коомчулуктун күч аракеттерин бириктирүүнү колдойт жана бул маселеде Бириккен Улуттар Уюмунун резолюцияларына ылайык
эки элге, эки мамлекет принципин карманат. Биз Израилди эл аралык гуманитардык укуктун принциптерин жана нормаларын сактоого чакырабыз. Анын ичинде жарандарды, жарандык инфраструктураны коргоо жана гуманитардык жардамга тоскоолсуз жеткиликтүүлүктү камсыз кылуу милдетин аткарууга чакырабыз. Ошондой эле биз Палестин элинин өзүн өзү аныктоо, өз мамлекетин түзүү жана Бириккен Улуттар Уюмга толук кандуу мүчө катары кирүү укугун тааныйбыз жана колдойбуз. Палестинада күн сайын жана саат сайын балдар менен аялдар курман болуп, тынч тургундар оор физикалык жана моралдык кыйноолорду башынан кечирип жаткан кырдаалдын орун алышына жол берилбеши керек. Урматтуу жыйындын катышуучулары, биз ошондой эле коопсуздук маселелери боюнча өз ара аракеттенүүнү бекемдөөгө жигердүү катышууга даярбыз. Анкара шаарында 23 октябрь күнү орун алган террористтик кыймылдын кесепетинен болгон трагедияга байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтам. Келе жаткан төрагалык астында Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө мамлекеттердин коопсуздугунун жаңы чакырыктарына жана коркунучтарына каршы биргелешип чара көрүү механизмдерин жакшыртуу аракеттерибизди улантабыз. Буга коопсуздук чөйрөсүндөгү кызматташууну бекемдөөдө терроризмге, экстремизмге жана трансулуттук кылмыштуулукка каршы биргелешкен чараларды күчөтүү керек. Ушул жылдын сентябрь айында Ысык Көлдө өткөн Түрк мамлекеттер уюмунун ички иштер министрлеринин биринчи жыйынын колдойбуз. Бул жолугушуу ушул багытта мындан ары да тыгыз иш алып барууга негиз болот деп ишенемин. Урматтуу кесиптештер, биздин дагы бир артыкчылыктуу багытыбыз маданий-гуманитардык жаатындагы кызматташуу саналат. Жалпы маданий мурасыбызды сактоо жана жайылтуу максатында түрк тилдүү элдердин китепканасын түзүүнү сунуштаймын. Бул долбоор түрк дүйнөсүнүн биримдигинин символу жана маданий алмашуу платформасы болмокчу. Түрк тилдүү элдердин китепканасы элдерибиздин биримдик сезимдерин ойготуп, өз ара маданий жактан байытып, байланыштарын чыңдоо үчүн жакшы түрткү болот деп ишенемин. Түрк мамлекеттер уюмунун колдоосу менен бул долбоор маданий кызматташ үчүн бекем пайдубал түптөп берип, билим берүү жана маданий иш-чаралар үчүн мүмкүнчүлүктөрдү ачмакчы. Түрк институттары тарабынан мамлекеттер аралык жана улуттук деңгээлде көптөгөн долбоорлор жана иш-чаралар ишке ашырылууда. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Бишкек шаарындагы Алыкул Осмоновдун үй музейин реставрациялоо жана музейлештирүү боюнча долбоорду ишке ашыргандыгы үчүн Түрк маданияты жана мурасы фондуна терең ыраазычылык билдиремин. Залкар акын кыргыз поэзиясынын көрүнүктүү өкүлү Алыкул Осмоновдун үй музейи Борбор шаарыбыздын көркү болот деп ишенебиз. Урматтуу достор, мен Кыргызстандын уюмга алдыда боло турган төрагалыгынын артыкчылыктуу багыттарынын белгилеп өттүм. Албетте, башка багыттарда дагы жигердүү иш улантылат. Бул милдеттерди ишке ашырууда координацияланган системалуу иш талап кылынат. Биз сиздердин ар тараптуу колдооңуздарга ээ болобуз деп терең ишенемин. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, Кыргыз Республикасы өзүнүн төрагалыгынын жүрүшүндө Түрк мамлекеттер уюмунун ролун жана кадыр баркын мындан ары бекемдөө максатында боордош түрк өлкөлөрү менен конструктивдүү түрдө кызматташуусун уланта берет деп дагы бир жолу белгилеп кетким келет.